Ошоға Құдай бұйырса, дәуір хадисмен сөзін жиынтықтайын. Пайғамбар Мұхаммад алейхиссалам айтады, екі нәрсеге ушунчалык ач көздөнүп, жанталашып, қызық қалар еді. Ал қайсысы екі нәрсе? Бирөөсү, эмне үчүн баланча аалымдай болуп, мен дагы көптөгөн шакирттерди өстүрүп бала окута албайм? Кудайым, мага да илим берчи деп. Же болбосо өзүбүз картайып калган болсок, мүмкүнчүлүк болбосо, балдарымдын арасынан балдарыма аалымдыкты берчи Кудайым. Кал сен үчүн кызмат кылган, жалпы элге сабак бере турган аалым урпак бере көр деп Кудайдан тиленишибиз керек экен. Экинчиси, эмне үчүн баланча байдай болуп, мен дагы ооз ачарларды, кайрымдуулуктарды, жетимдерди чоңойтуп, үйлөп жайлаганга менде мүмкүнчүлүк жок. Ошону мага мүмкүнчүлүк берчи Кудайым деп Кудайдан тилениш керек экен. Болгону байлыкты жүрөккө тилебеш керек экен. Ошондуктан Алла Таала Кур'анда айтат, Бисмиллахир-рахманир-рахим, «Әммә мән истағнада» айтта болады. Кимде-ким өзүн муктаж эмесмин деп митип калган болсо, Кудай Таалам өзүңө чыдап коет деп. Аалым эгер илимине таянып калса, күчтүү адам күчүнө таянып калса, мансаптуу адам мансабына таянып калса, бай адам байлыгына таянып калса, айырмасы жок. Кар адам өзүнүн кыраатына. Дайыма Кудайга муктаж экенин унутпашыбыз керек экен. Кудайым, ушуну берген сенсиң, ушуну бул дүйнө ахиретте мени шерменде кыла көрбө деген сезим 24 саат бою мээде туруш керек экен. Мен кыйындыгымдан кылып аткан жокмун муну. Сен бердиң, ошонун болгону кыяматта менден кабыл алсаң болду деген сезим менен жүрсөк эле Кудайдын берген экен. Амин. Аллахумма анфa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una ya rabbal alamin. Амин. Аллаху акбар.